Урматтуу мекендештер, мына шайлоо башталарына бир жумалык убакыт калды. Ушул бир жума ичинде биз өзүбүздүн мамлекетибиздин келечегин кура турган күн келди. Азыркы айланабызда болуп аткан саясий кырдаалга байланыштуу үгүт иштери мыйзамсыз, ыплас жүрүп жаткандыктан, мен сизге кайрылууну туура көрдүм. Урматтуу кыргызстандыктар, 5 жылда бир келген мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, туура жана таза партияны шайлооңуздарга чакырамын. Акчага алданбаңыздар. Башыбызга оор апат келгенде, кыргыз элим мамлекеттен жардам сурап турган кезде, ошол бийликте турган депутаттар каникулга чыгып кетти. Элди оор абалга калтырып, эптеп өздөрү жан багып, мына бүгүнкү күнгө келип отурат. Мен ойлойм, кыргыз эли үчүн ал чоң сыноо болду. Кыргыз эли түшүндү. Урматтуу калай калк, туура тандоо жасап, жүрөккө жаккан таза партияны шайлап, келечекти бирге куралы. Мен өзүмдүн атыман жана баардык тууган урук бир туугандарым атынан суранар элем: келгиле, ынтымакка келейлик, биригейлик, биримдикте биз Кыргызстанды оңдоп кетелик. Добушубузду сатпайлык, жаман ыплас иштерге аралашпайлык. Жүрөгүбүзгө жаккан таза, ак ниет, программасы ачык айкын айтылган, куру убада бербеген партияны шайлайлык. Мен сиздерге ишенем, кыргыз элим.